Борбордук телеканал мындан 2 ай мурун ботаникалык бактагы 2 өспүрүмдүн өлүмү боюнча материал даярдаган. Дал ушул өспүрүмдөр каза тапкандан тартып 3 ай аралыгы өттү. Мына ошондон баштап иш каралбай, ата-энелери акыйкат издөөдө. Бүгүн ата-энелер окуянын чоо жайын айтып, бизге иштин жүрүшү тууралуу айтып беришет. Маселе эмнеде, алдыда биргеликте билели. Саламатсыздарбы? Мен Атайдын апасы болом, Кожокмат. Кайрат Эргелов деп айткан эле. Анан ушул күнгө чейин эч кандай результат болбогондуктан биз баягы кайра органдарга кайрылууга туура келдик. Азыр ушу ГУВТда бүгүндөн баштап ушул иш кайра козголуп баштады. Анан кыскасы эми ушуга чейин тергөө жүрүп, көп нерселер уже айкын ачык эле турат. Биякта издештин деле эч нерсенин кереги жок болчу, бирок тилекке каршы ушу балабыздын өмүрүмү боюнча состояние аффекта деген абалда деп чыгарып атышат. Ал деген мындай кыскача айтканда, ал деген бат эле баланы бошотуп кеткендей болуп атышат да. Ошондуктан биз деген туура маалымат чыгыш үчүн бул жалгыз бала кылган эмес, буну деген жана Илгиз деген бала уюштурган бала, ошол балдарды чакырган, заранее булар уже даярданып туруп анан барып атышат. Ал жерде жалгыз эле Ринат эле, жалгыз эле сайган бала эмес да. Бул жерде уже иш толугу менен эле көрүнүп эле билинип турат. Мына эжеди сизге айтып берди, бүт баары эле ачык айкын да. Анан эмнегедир ушу Октябрь райондук ички эмелерден жыйынтык чыккан жок. Анан бир эмес 3 следователь алмашып атат, биринчи следователь повышенияга кетип атат. Кызматынан жогорулап атат, Кызматынан жогорулап атат. Анын баары деле кандайдыр бир ойго алып келет да. Болбосо 2 айдын ичинде уже сот чыгып, чечим чыгыш керек болчу да. Анан биз деле энебиз, биз деле жөн эле туруп бир баланы соттотуп же бир энени ыйлаталы деген жерибизде жок. Мисалы үчүн ошол Ринатты деле бир сураштырып, билип, атасы деген ошол районго чейин барып, кандай бала экенин маалымат алып туруп, анан ушул Акипресске чыгаардын астында дагы ушу балдарды кайра топтоп сурап, туура маалымат алып туруп анан чыгып атабыз да. Жөн эле биз деген бир ташпор неме эмеспиз. Ошол ата-энелерди деле түшүнүп турабыз. Бирок биздин балдар уже өлүп жок болуп атат. Ошол акыйкаттык керек болуп атат. Акыйкаттык анан бүт бар мыйзам чегинде суранат элек. Бул дело боюнча эмне деп айтам билесизби? Бул состояние аффектачы. Мен кайрылат элем азыр ГКМнын башчысы камчы Кадыр Шайычкечи именно бул суд мед эксперттерди чакырып туруп, үстүнөн карап, на каком основании, кайсы неме менен силер состояние аффекта бердиңер депчи. Во-первых, аны текшериш керек, дело менен таанышыш керек, показанияларды караш керек. Кимге бычак берген, биринчи показаниясын карасаң, артыман бычак берген, дос баласы айтып атат, кайра менден келип бычак алып кеткен. Бүт баарын карап туруп, анан кийин чыгарыш керек. Мен жана Терехова менен Абдуллаевага айтат элем. Во-первых, ознакомьтесь с делами полностью, потом итог чыгаргыла. Бул туура эмес, каждый баланын өлүмүн. Вы барып сурагыла лицейден, Атай ким эле, Эрнур кандай бала эле, чё за лицей, это шаардагы номер 1 лицей. А тиги баланы сурагыла. Тиги бала деген, тиги козунун терисин кийген карышкыр, момундай айтканда. Аны деген делогачы негизи тиркеш керек, мунун баарын теңчи. Биринчи заказчик кто? Бүт баарын показаниясында Ринатты эч ким тааныбайт. Илгиз чакырат. До этого он знаком был. Илгизди чакырат. Илгиз жана Ринатты сайган баланчы, ал келип анан бычакты көрөт, тутаста эмнеге бычакты алып алдыңар дегенде мындай деп коет. Анан бир баласы показания берип атат. Менден келип бычак алып кеткен депчи. Берчи жана бычакты мен коркутуп коеюн депчи. Ошондой показаниялар бар. Бүт показания бар. Мен таанышкам. Мен бүт баары менчи. Карап туруп, келип туруп, ошол жерде акырын гана жана Илгизи суудан чыгып атат. Потому что Илгизди Октябрьский райондо өзүнүн байкеси тергеген. Это факт. 101. Мен мурунку Акипрессте бергенде айткам. Эженики деген пост чыгарып ийгенде, үйүнө бир күндө жетип келгенде, ошо Илгиздин байкеси келген. Чыгарбагыла кайра коркутупчу булардычы. Тияк чоңдор билинип калбасын, пока биз жаап алалы деген имиштечи. Келип туруп, баягы неменин баарын тең келип туруп. Булар бурмалап келип прессага бербегиле, биз бүтүрөбүз, байке бүт баары чөткө, бүт бар деп. Келип турган жана аффектти талкалашат буларчы, аффект менчи. Алар өзүнүн долясын алышты. Бүттү, биз ишти бүтүрдүк, аффектти чыгардык, бүттү деп туруп, Нуркулуулуга мен айтып коермун. Повышенияга кеттиңби? 12-чи микрорайондун гомдун болуп турсуң. Сен чөткө биякта тиги замешансың. Өлгүдөй замешансың. Сенин командаң, жаныңдагы лейтенант жана группа түздүгөн 4 көртөң. Бүт баары замешан бияктачы. Бүт бар. Анан биз чырылдаган үчүн мен буга чейин ойлогом.
өлтүргөн бала бар, тиги показания бар, бул бүтөт деп. Мен мындай ишти теңирден тескери кылып туруп, кайра атайды тепти, чапты, урду, мен жерге жатып калыптырмын деген сөздөрдү мен таң калдым ошондо. Анан мен чырылдай баштадым. Ген прокуратурага кат жазды. Ген прокуратура карап туруп ГУБДга кетирди. Эми ГУБДдун следователери мына бүгүнтөдөн баштап тергей баштады. Мен ГУБДдун сотрудникине айттым, бул болсо тиги мындан башка высший орган жок. Өздөрүнө деланы алыштыбы? Эми четко ордорду менен биринчи серияны түзүш керек, биринчи серияны. Кимдер менен келген атай келечектичи? Эмне болгон? Баяс Байел чыкырган. Байел классташы үйүнөн келип Эрнурду чыкырып кеткен бала, бүт ошол фильмде биринчи серияда бүт катышкан Байел. Бүт балекеттей билет. Байел ким күндүз болчу. Жана Толстой баланы айтып атышат. Ошону тапкыла. Бүт барын чукулап биринчи серияны түзгүлө. Экинчи серия болсо факт боюнча атай барган жерде 4-5 бала турган. 4-5 балачы. Атай барып сүйлөгөндө, эмне эле бычагың менен коркутасың дегенде, тиги артта караганда, сайып салам дегенде артынан кыйкырыпты. Делай его, эмне эле аны менен эркелетип турасың, делать этип салчы депчи. Ошондо сайган. Вот ошол статьядан катышып, групповой сговор дегенчи. Булар ата-энелер чогулуп, балдардын даже показаниясында ата-энелер болуп сүйлөшкөндө, мен билдим, что Баястан бериптир, бычактан тиги бериптир депчи. Булар биринчи показания архивде калып калды. Булар эми кандай тиги адвокат кандай күнүгө сабак өтөбү, атайды күнөөлөйбү, бирөө биринчи факт боюнча калыш керек. Бүт бар четко. Экинчи серияда айтылат, атай келди, 1 эле минут болду. Аякта теп да чапканда эчтеке жок. Артында балдар атайдын достору айтат, барды, айтыша кетишти сөз менен. Тиги сайып салды дейт. Бүт бар качышты дейт. Дырылдаган бойдончу. Биз калып калдык дейт. Аскар деген дос баласы бар, ошол айтты. Эми карасаң, ош жерден биздин атай менен барган 5 баланы бир эле жөнөкөй эле күбө катары сурап коет. Очный ставка деген жок. Жанакы киши өлтүргүч менен очный ставка болуш керек. Сен мону көрдүң беле? Жанында турдуң бу? Ооба, бул сайган деп. Алар айтат, бизди чакырган жок байке дейт. Биз атайдын арбагы уруп кетсин дейт. Биз показания беребиз дейт. Эчтеке. Силер жашырбагыла. Кошумча бирөө айтса, бирденкени кошуп мындай кылбагыла. Болгондо айтып берле дедим. Если атай ошоктон тепсе же бир чапса, мен ошондо анда мойнум алам. Мен ошон үчүн чырылдап атам. Мен баламдычы экинчи класстан бери лицейде окуган. Автобус алып кетет, келет. 7-чи класстан лицейге барат, 6-чы күнү келет. Шаарды жакшы билчү эмес, сумду билчү байкуш баламчы, автарынагын билчү. Анан мен момча кылып туруп, момдай каймактын үстүндө өстүрүп туруп баламдычы, анан мен момдай кишилердин колунан өлүп калыш мен үчүн абдан жаман. Булар бешөө групповойдон катышып, ата-энелери чогулуп, сен балаң мойнуна алсын, биз тууган табабыз, акча беребиз, бүт барын беребиз, биз суруп чыгабыз, биздин балдар айта көрбө депчи. Групповой кылгысы келбей атат. Групповой статья башка. Булар бирөөнүн мойнуна атасы, Ринаттын атасы. Начальник следствия мага айткан. Ошонун атасында балянын баары ошол экен деп, он чуть ли их вымогает деп айткан. Значит, вымогать эткенде балам аз показания берет, давайте баламды алып чыккыла деп. Жанакы кимдин показаниясын окусак, Элгиздин кичинекей эле бир барак. Аны өзү деле жазган эмес. Аны жана байкесип отуруп, момдай деп жазып койгон болду. Ал следствие келгени деле неизвестно. Башында эле уже корко баштаган, адвокат менен жүрүп калган болуп алачы. Уже билген. Он как заказчик катары кетиш керек. Муну деланы толукташ керек мондайчы. Бүттү ачык айкын. Бүт жерде ачык эле. А если заказное убийство болсо эмне кылат буларчы? Кантип табат? Мен таң калам ушуларгачы. Бүт бар свидетельдер турат, жана балдардын баары тең показания берет. Эми карасаң, биринчи показания башка, экинчи показания, үчүнчү показания башка. Бул деген жана адвокатка Будайчиевке айтат элем, дагы үйрөтө бер, дагы сабак бере бер. Бирок деген жанакы ким Нуркулдун бир сөзү бар болчу. Байке, сиз атайды айткан боюнча, короче, туура чыкты. Ак ийилет, бирок сынбайт деген туура экен деп. Нуркулдун өзүнүн сөзү. Бул мен эч кандай придумать эткен жокмун. Анан келип туруп же үстүнөн давка кылышты, бул старший лейтенант жаш балдарды сындыргыла делан депчи. Потому что тиги кимдин Элгиздин атасы Октябрьскийда СБН деп коет экен, оборот наркотик менен ошол жакта иштейт экен. Октябрьский районда иштейт экен. Азыр болсо делосын карасак, временно не работает, но влиять этет да. Милицейский солидарность деген бар бул жердечи. Ошону карап атышат. Но бул жерде биздин ишибиз боюнча солидарность болбош керек. Ачык айкын коюп бергиле. Мен ошон үчүн кайрылат элем президентибизгечи. Садыр Нуркожоевич, бизди сонун түшүнөсүз. Бала жоготкон киши катарычы. Сиз бүт барын четко гана түшүнөсүз. Биздики болсо, если кырсык болуп өлсө, мен моюнсунат элем. Но биякта деген
целенаправленно момундай кылып туруп бакты өстүрүп келип туруп мына түшүн берерде бычак менен сайыш, мен муну кечире албайм. Мен эч кандай кечире албайм мунучу, бул балдардычы. Экинчисин айтат элем. Камчыбек Кадыршаевич, МВДны мисалы үчүн сиз камап атасыз. Бир жерин дыркасын жапсаңар, бир жери чыга берет экен. Минтип элечи. Биздин ушуну судмед эксперттерди карап бергиле, пожалуйста. Ушуну өкүртө суранам. Анткени далай мондай громкий деланын баарын судмед эксперт чачыратат экен. Биз эми мунун баарын факты менен бүт баарын сүйлөп атабыз, бирок судмед эксперт адамдын тагдырын чечип коет экен. Упакованный ходят дейт судмед эксперттер. Кыскасы анда ушинтип эле любой эле бала деген барып өлтүрүп эле анан состояние аффекта деп эле чыга берсе болобу? Биз ошого дагы мындай суроо туулуп атат да. Биз деле энебиз ушундай, анда менин ордумда деле ошол эле эртеси күнү ушулардын бирөөсү эле болуп калышы мүмкүн. Анын баласы деле ушинтип жапа чегиши мүмкүн. Анан ушундай кайдыгер караган биздин оюбузча бул туура эмес. Бул биздин деле ушул айла жоктук иш болуп атат. Ушул жерге келип, кайрылып, бизле тимле реклама ушу балабыздын өлүмү менен ушинтип телевиденияга чыккыбыз келеби, мисалы үчүн. Бул айла жоктун иши ушундай бизге алып келет. Муну деген деланы жөнүнө жаап койчу. 2 айдын ичинде териштирбе? Бүт баарын ачыкка чыгарып койчу жери болчу. Бул заман эмне деген заман билбейм. Бул балдардын өлүмү менен по трупам ходят. Өлүктүн үстүнө жүрүшөт экен буларчы мынтип. Тебелепчи. Мен бүгүн да катыштайм, эсенбигачы. Личный приемго. Мен муну до конца коем. Бул хоть аффект болобу, эмне болот. Жана судмед эксперттерге бүт баарына заявление жазам, бүт баарын. Я вам докажу, что этот мен балам, короче, идеальный бала экенчи. Барып туруп ошол жактан сурагыла лицейден. Волонтер. Менин балам каякта жүрчү эле, чем занимался, и тигинин баласы жана Ошский жанакта эмне кылып жүрчү эле. Ошо менен сравнивать этти эле. Кто заказчик? Кто Эрнура пугал, во-первых. Эрнурдун телефонуна звоноктор келип, мы тебя убьем, мы твоего отца убьем деген. Именно бак ушу раматлык Эрнур өлөрүндө мамасына айтыптыр. Меня, оказывается, через другой аккаунт Илгиз меня пугал депчи. Это меня хотели убить деп. Это меня хотели убить деп. Собрали весь криминал города, которых он знал, чтоб меня убить, мама деп. Эрнурдун биз заявление бергенден кийин атасы күндө-күн алыс сурап барып жолугуп күндө-күн алыс сураганда бизге следствиеге эме тоскоол болбой тургула. Менин кыздарым жанагы пост жазып чыгып атпады соцсеттерге, ошондойлорго анан СМИлерге эчтекени бербей тургула, силер следствиеге мешать этип атасыңар деп. Ошентип айткандан биз бербей турганбыз. Анан өтө эле көп узакка созулуп кетти го деп кыздарым жанагынтип постторду чыгарганда ошончо күндөн бери биздин ишти карабай эле ошол кезде оказывается жаап коюшкан экен уже. Эми жабалык деп турушкан экен. Анан наоборот мен кыздарымды пост чыгарган үчүн коркутуп, силер камаласыңар ошол үчүн деп башташпадыбы. Баягы эчтеке эмес. Баягы ыйлабаңыздын бетин тырмайт болуп, кайра бизди коркутуп, кыздарымды коркутуп, силер пост чыгарсаңар, ошол уюштурган кылмышкерлер деп атасыңар, ошолордун эмесине пост чыгарсаңар, силер камаласыңар. Бизге алардан жалоп түшүп атат деп. Биздин берген жалобабызды карабай, ошолордун бир күнгө жетпей, эртең менен кечке чейин чыгарса, кечинде уже угроза болду да со стороны сотрудников Октябрьского РУда. Эми кылмышкерлер табылыш керек болчу булга чейин эле. Бүт лицалар участники там установлены были. Но азыркыга чейин чечилбей, биз арыз жазып, обращение кылып президентибизге, Камчыбек Кадыршаевичтерге. Муну азыр ГУВДга өттү, ишенебиз, ГУВДдан жакшы тергөө иш башталып, жакшы таза акыйкат менен каралабы депчи. Но буга чейин болуп аткан башаламандык, жоопкерчиликсиз кылган бул тергөө жагынан, Октябрь районунун тергөө жагынан кылган иштери өтө туура эмес, ыплас кылган иштери адам баласына жакпайт да. Мына эки балабыз өлүп атат. Эки балабыздын ошолордун арбагын сыйлабай, ошончолук тест таасирлерге барган балдарды, жаш балдар экен тергөөчү, Октябрь районунун тергөөчүлөрү. Жана Наркулуу Бек деген бала следствиянын начальниги ошол жер Октябрь району. Кайдыгерлик кылганда бүт повышение ошо кетпеди. Повышение кетиптир азыр дейт. Ошолор тескери иш кылганда Эрнурдун мен баламды өлтүрөбүз деп чакырган биринчи. Ана ошакта көп адамды жүргөнү үчүн атайдоосун чакырып атат.
аякта болгон 2-3 эле да ойлогон дейт. Кийин айтып берди да бизге. Барса 15-20 чакты бала жүрөт. Качып кетейин дептир ошо. Качып кетейин деп аракет кылган экен. Качып кетейин деп аракет кылса кайра артынан кубалап жүгүрүп жетишип анан сабаган. Биринчи сабаган мен баламды. Групповой сабышкан. Аны телесный повреждениясын бүт баарын ошол мурттан снимать этсе керек мен тергөөчүлөр ошолор. Мен билбейм, дело менен таанышкан жокмун. Бирок первый очередь необходимо ошол кылыш керек болчу. Эми өтө туура эмес иш кылышкан да бала. Биз аргасыздан кайрылып атабыз. Эл журтка, биздин жетекчилерге. Тиги врач деген профессор кылды операцияны, мен чакыртышты операция бүткөндөн кийин. Жүрөккө тийиптир деди. Это профессиональный удар деген. Профессиональный удар деген. Эси мындай ошо больницадан да жазаганга аракет кылышыптыр да булар. Спиртной бар депчи. Биз угушубуз боюнча ошо Атайда спиртной бар деп башында. Атайда ошол жактан ошо байкап калган кишилер бар экен да. Ошол жактан эле булар уже бычак сайыл дегенде булар бүт баары чогула калып туруп больницадан башташкан. Спиртной болбой калды, анан кийин дело кетти. Биз болсо 1,5 ай башыбызды көтөрө албай жаттык. Анан кийин бирөөлөр келип айтып калышты, адвокат жалда, жасап салат деп, кантип жасап салат, бүт баары мойнуна алып атпайсың. Анан жалдасак эле анан тигинтип ашмалтайын чыгарып атпайбы. Мындай айтканда ашмалтайын чыгарып салышты. Туура эмес бул башечи. Каждыйдын баласы бар, Кудай бетин ар кылсын, бирок бала жоготконду мен эч кимге не жылайм. Атаң дагы, бир тууганың да эчтеке эмес. Бул бөлтүрөгөн ошо ондай зыңкыйып 18-17 жашка чыгып элге көрүнүп бүт эле татынакайлыгын айтпагыла, бүт бар жагынан, бүт жагынан төп келген балдарды чамына жоготуш, же бир тамеки чегип, же бир көчөдө жүрсө бир жөн, ушуларга бизчи болгон акчабыздын баарын эметип ушул образование алсын, ушул окусун деп жүргөн балдарды монтип деген эметип койгон бул туура эмес, вообще туура эмес. Булар соттолуп жаны тынбайт, булар кунун төлөйт. Кунун төлөтөм мен буларгачы, полный кунун төлөтөм. Бүт үйүндөгү бир кашыгынан бери калтырбай кунун төлөтөм булардын баарыначы. Биз кече күнү Эрнурдун жазган дневнигинде окудук. Балам аябай максаттарын жазган экен. Родителям я потом мир покажу, они для меня все делают сейчас. Буйруса окууну бүтүп стану большим человеком. Большим человеком, каким человеком стану дептир. Я им мир покажу дептир. Мына бизге мирди көрсөтпөй, мына төзү жердин астында жатат. Биз сыздап берди отурабыз. Балам өзүнөн өзү өлгөн жок, атай өзүнөн өзү өлгөн жок. Ошол уюштурулган топтун жасаган аракетинен улам. Бүт баарын биякта деген бүт баарын организатор биз сезип турабыз, что мунун баарынын үстүндө илгиз турат. Я Кипер Акунов Нурдиндин баласы турат. Аны эч ким сурабайт. Потому что биринчи эле күнү бул адвокат жалдап алыптыр. Уже деген баягы күнөөсү бар киши уже чызылдай баштайт. 3 күндө документин алып кетишкен. Караколдон моментально алып кетишкен. Булар да больницада жүргөндө жүрүшкөн. Булар башында эле уже алынышкан буларчы. Каракол лицейде окучу, Бул Каракол лицейде окуп атат, анан бир бала Кара Балтан лицейинде окуп алат, организатор балдар основной. Берки балдар болсо мындай обычный мектепте окуган балдар экен. Лицейде окубай эле жөн эле ар кайсы жерде баягы бычак көтөрүп жүргөн балдар чакырган да. Башкысы башында булар ушу 9-мектепте окушуптур, анан тарап ар кайсы жака кетишиптир. Анан дагы башка мектептин балдары экен. Ошону дагы мындай айтып коелу, бул баягы бул мектеп же тиги мектеп дегенде эмес, а просто баягы ачык болсун деп атабыз да, бүт барычы. Керек болсо ушул Ренаттын мамасы деле ыйлап келип айткан өзү, Илгиз деген бала чакырыптыр, Илгиз деген бала эме бычак бериптир, ошол эме кыл деп айтыптыр деп чыркырап ыйлап келген. Анын апасы дагычы. Суд мет экспертизанын показаниясын окусакчы, мынтип жазыптыр. Мен жыгылып түштүм. Мени тепти, чапты, мен жерге түшүп, көзүм караңгылап, колума бирөө бирденке берди, ошо мен сайып салдым деп. Муну жазалган да. Судмед эксперт ошого чейин дело менен бүт таанышпайбы? Терехова, во-первых, неме экен? Орус экен. Перевод кимден кеткен? Же жанында Абдулаева страховать эткенби? Абдулаевачы момдай деп кыргызча окуп туруп, момдай болуп тур депчи. Мүмкүн алар деле күнөөлүү эместир, Терехова делечи. Но бул жерде, короче, бүт баарын карап көрүп, следствие менен согласовать этиппи, сурашпайбы следователь, могу эмне деген показания, бул эмне деген показания, которуп бергиле депчи.
ошонун баарын четко кылса, нормальный кишичи, мисалы үчүн, мен деле медик эмесмин, туурабы? Мен деле айтам да, биякта деген эч кандай аффект жок. Бул балаң өз чуркап барып бычак алган турбайбы? Тиги досу айтып атпайбы? Анан элди коркуткан турбайбы? Кайдагы аффект деп. Ошондой эле да. Медтекст баран окусаң, тиги чуть ли тиги келе соғып калыптыр. Бир карасаң кетип баратып тиги биринчи показанияларында тиги бала, дос балам туалетине бычак ыргыткам, анан тияк ыргыткам, анан артыман берген, анан тиги баястан берип туруп эмес дедим деп. Артист болуп атпайбы бул балачы? Артист болуп атат. Значит, биякта деген жанакы 5 үй билөө, 6 үй билөө бүт баары чогулуп алып, акча чыгарышып, эптеп тиги кимди алып чыгыш керек болот Ринаттычы. Но мен айтып коем, Ринат чыкпайт. Мен муну до конца кое берем. Мунучу биз до конца барабыз. Мага силердин бир да тыйыныңар кереги жок. Бир сому да кереги жок биздин үй бүлөгөчү. Кудайыма шүгүр, бизге берген Кудайчы. Аллага шүгүр дейбиз. Бирок мен до конца түйүнө жетем мунучу. Ойлобогула ушулай аффект менен 5 жыл, 6 жыл алам деп. От звонка до звонка без амнистия отургузам мен мунучу. Мен еще жана элигиздин түйүнө жетем. Жана Улан, Баястан бүт бар бычак алып келгендерчи. Бүт буларды мен азыр мен чырылдап, эмне үчүн чырылдап атам? Булар сговоре болчу. Буларды камаш керек. Үйгө чыгарбайчы. Силер бычак алып келдиңер, оружие убийства. Значит, бир сговор бар. Тигини камаш керек. Камагандан булар айтышат. Эч кандай биякта неме жок. Булар камашкан да жок. Камай устап аткан дагы эки баланчы. Жок эчтеке. Жөнөкөйлөп мындай поледа жүрүп чөп чаап койшкан буларчы. Эч кандай неме жок. Азыр ГУда койтtu, мисалы үчүн ГУдун балдары ала кичине талкоо экен. Биз иштейбиз деди. Дагы үмүт үзүлбөйт. Иштешет. По полочкам коет. Биринчи серияны бүт происшествиенин бүт баарын түзүш керек. Сен кайда турдуң эле? Сен кайсы жерде турдуң эле? Бүт баарын неметсе эле жаш балдар адашат. Калп айткан жана адвокаттын сөздөрүн унута башташат. Бүт баарын чыгарыш керек да. Мен ошо урматтуу менин кыргыз элим, силерге кайрылгым келет эле. Ушул биринчиден репост кылып, кичине көбүрөөк маалыматты туура таратып, туура маалымат элге жетсин деген ой. Бул биринчиден ошол туура маалымат жетип, анан туура чечим чыгып, бүт бар мыйзам чегинде болушун эле суранабыз. Биздин эле ушул эмебиз ошол да. Ошол азыр деген негизи биздин негизги законубузда, конституцияда жазылган. Негизги бийлик элдин колунда деп. Азыр элдер биз ишенип шайлап берген жогору жактагы адамдарыбыздын дагы колунан келе албай калып атат окшойт. Себеби анын колундагы алар ишенип шайлап берген участоктарын жакшы алып барбай, ушундай башаламандыкты жүргүзүп, элдин укугу тебеленип, өлүп кеткен балдарыбыздын укугу тебеленип, балдарын жоготуп боздогон ата эненин укугу тебеленип отура турган болсо, анда бул системаларды жойуп эле жашып салыш керек экен да. Ошон үчүн биз жалпы элге кайрылып атабыз. Ошо кыргыз элим деп кайрылуу жасагандарды мен мурун түшүнбөй жүрүп турмун. Эми ошолордун катарында өзүм дагы жалпы элге кайрылам. Ушул нерсени коом өзү контролго алып, коом өзү жүрүп аткан ушул процессти текшерип, кандай жүрүп атканын карабай турган болсо, биз ишенип берген адамдардан жыйынтык чыгыш кыйын болуп калды. Ошон үчүн жалпыңыздардан суранабыз, ушул биздин балдардын өлүмүнүн артында турган ушул уюшулган жаш кылмышкерлердин күнөөсүн акыйкаттык менен чечип беришин биз жогорудагыларда, эл башындагылардан суранабыз, жалпы коомчулуктан суранабыз. Акыйкат болсо, балдарыбыздын жаткан жерде жайлуу болот. Арбагы ыраазы. Ушул немеде эми ушул постоянно ушундай элдин кайрылууларын угуп жүрчүмүн да мен немеденчи, оказывается байкуштар элдер деле сыздаган үчүн барат экен да, оказывается президентке кайрылат экен, ГКМБга кайрылат экен, акыйкаттыктын жогунан оказывается чырылдайт экен да. Оны уктасам түшүмө кирген эмес, ушул мен ушинтип ушул немеге президентке кайрылып калам депчи. Мен оны уктасам түшүмө кирем. Значит, бул МВДда реформа керек. Следственный группаны отдельный кылыш керек. Жаш балдар немени академияны бүтүп келеткенде 2-3 жылдан кийин следствияга киргизип коет экен. Опыт жок, практика жок. Анан билишпейт экен да. Если реформа болуп же бир следственный группа отдельный болсо, кыйын баягы союздан калган следовательдер көп да. Бүт барынча убийство. Ошолор болсо жакшы болмок.
эмне дейбиз, эми элден элге эле кайрылабыз. Элдер бизди колдоп койгула, тетиги балдарды, мисалы үчүн жана групповой качырып, каждый ата эне өзүнүн баласын неметет. Если качыргыңар келсе, жанакы Ринатка балдарыңар полный показания бергиле. Ринат биякта виноват. Илгиз организатор болуп, тошу кетиш керек. Тигилер болсо как соучастник болуп кетеби, кетпейби? Кетиш керек. Биз полный до конца барабыз. Сен ойлобогула, тиги Кипиракымовдун акчасы көп депчи. Акчаңар да жетпей калат бугачы. Мен ойлойм, ишти ушунчалык бурмалагандан кийин, значит, булар задним числом спокойно эле справка деле алып алат болуш керек, телесный повреждение же тиги же бу деп. Раз ушунчалык эмелерди жазып аткандан кийин, азыр эч кандай ишенич жок. Анда справканы деле алып алат турбайбы? Азыр справка жок го ошондо. Андай справка жок. Эгер ошондойлор боло турган болсо, согулган деген андай справка жок. Артында бараткан бала ушу бычакты көрүп, атайды тарткыча бычак сайылды деди. Ошол кучактап калыптыр жалгыз. Баары качат. Может быть, ошондо сразу тез жардам эметип калса, балким балам тирүү калмак. Жана калп айткан показания берген балдар Кудай жеткирет. Акырго бул Кыргызстан Бишкекте эле жүрөбүз. Бүт барын Кудай жеткирет. Калп айтып атайды тепкен, чапкан деген. Ошо калпыңар, мисалы үчүн азыр мени угуп атсаңар, ошолор сезет болуш керек. Эмне деп айтып салдым депчи. Акыры сурайбыз. Биздин балдарыбыз адам боюнча кетти. Биздин балдарыбыз өмүрү кыска болсо дагы, биз артынан ушундай болуп бирөөнү өлтүрүп койду эле, анан кийин бирөөнүн эмесине катышты эле дебей, ошолор менен башыбызды бийик көтөрүп, балдарыбыз менен сыймыктан өтөбүз. Ошундай жакшы балдарды тарбияладык элек. Ушундай жакшы балдар болчу. Бирөөлөрдүн ушундай акмактыгынан ушундай болуп бул дүйнө менен кош айтышты. Биздин балдарыбыз адам боюнча кетти. Силер дагы адам болгула, силерди өлсүн деп эч ким айтып аткан жок. Балдар, адам болгула. Калган нерсеңерди мойнуңарга алгыла, айтып бергиле ачыгын деп балдарга кайрылып кетет.